5 жылдан кийин мемлекетиме бара жатырмын. Бул жерде таңгы саат 9да жолго чыктык. Көрүп атканыңыздай, башта аба ырайы өтө күчтүү болду, бирок соңунда жамгыр жаап кетти. Мен ойлоп калдым, Казакстан мен кетип бара жатканым уже кыйналып атыр деп. Караңыздай, вот жамгыр жаап атыр мына жакта. Мен бул жерде уже таможнядан өтүп атырмын. Өзүмдү бир түрлүү сездим, Казакстандан кетип бара жатканыма кыйналдым, бирок бир жактан да үйүмдү сагындым. 5 жыл болду көрмөгениме маманы, братишкаларымды, и олар менен бирге видео түшүрмөгенмин. Себеби машинадан түшө сала аяк колум дирилдеп, өзүмдү вообще бир түрлүү сездим. Яғни менин касымдан, алдымдан мамам, андан кийин братишкам и көршүлөр чыкты. Бул жерде уже мен тамак жеп атырмын жолдо. Жолдо почти 22 саат жол жүрдүк. Ну, это 22 сааттан кийин мен уже үйгө бардым. Бул жер менин өз авылым кирелгеси. Мына жакта уже аты көрүнбөй тур, бирок машина болмогон болсо көрүнөтүн эди. Ауылга барган соң өзүбүздүн улуттук кийимибизди кийдим.